Хирсу салаф ала салатил жамаа. Ислам тарыхында өткөн салафу салихин деп, мына ошол алтын доордо өткөн сахабалар жана табииндерден мына ошол мечитке, жамаатка канчалык деңгээлде кызыгып, ошону канчалык деңгээлде бекем карманышкан, ошолор жөнүндө кээ бирлеринин өмүр баяндарына токтолууну туура көрдүм. Чындыгында бул салафи салихиндер бизге өзгөчө бир өрнөк калтырып кетишти. Алар мечитте намаз окууну ушунчалык баалуу деп, маанилүү деп билишет эле. حتى أنهم كانوا إذا فاتتهم تكبيرة الإحرام عزوا أنفسهم 3 أيام. Мына ошол илгерки салафи салихин, пайгамбардын тарбиясын көргөн аалымдар, сахабалар, эгер алар намазга такбир ула, имам менен бирдей «Аллаху акбар» дей албай калса, кечигип келсе биринчи рекетке, экинчи рекетке же убактысында келсе дагы, сапка тизил, түз тур, телефонуңду өчүр деп туруп, имам менен бирдей «Аллаху акбар» дей албаса, ошого жетишпей калгандары аззу саласата айям, 3 күнгө чейин не жанакындай кайгы аза күтүшөт эле дейт. Анткени бул имам менен бирдей «Аллаху акбар» деш, бул өтө сооптуу амал болгондугу үчүн. Ал эми кайсы бирине жамааттан кеч кала турган болсо, эгер алар жамааттан кеч калып, жамаатка келе албай калса, аззу анфусахум 7 айям. فهذا هو سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. Азирети Умар эгер жамаатка келе албай калса, 7 күнгө чейин аза күтчү экен. Мына ошол жамааттан кеч калганда кайгыргандардын сап башында Азирети Умар турат дейт. Ан ибн Умар радиаллаху таала анхума кал, Умардын баласы Абдулла айтат: хаража Умар иля хаитин лаху. Азирети Умар бакчасын аралап чыгып баратты. Фаражаа вакад салла насу ал асра. Мечитке багын аралап баратып эле жолдон кайтып берди, анткени адамдар асырды окуп бүтүшкөн экен. Кала иннама харажту иля хаити фаражату. Мен багыма эле чыксам, карасам, адамдар бүтүп калган экен, анан кайра келдим деди. Вакад салла насу ал асра. Адамдар намаз асырды бүтүп коюптур деди Умар. Адамдар асырды бүтүп калыптыр, ошонун үчүн багымдан эле кайтып келдим. Хаити садакатун алал масакин. Менин ушул бакчам, ушул огородум намаздан кеч калгандымдын ыштарабы үчүн бейбечараларга садака болсун деп, не кылып берди дейт, бакчасын адамдар, бейбечараларга таркатып берди дейт жанагы багын. Абу Лайс айтат Азирети Умар тууралуу: иннама фататхул жамаа. Азирети Умар эмне үчүн мынтип өзүнүн огородун, багын, алма багын, өрүк багын, курма багын берип берди десе, жамааттан кеч калгандыгы үчүн эле дейт. Мен чоң күнөө кылып койдум, жамааттын сообунан калып калдым, ушундай кайдыгер болдум, ошонун себебинен ушул бакчамды садака кылайын, ошонун урматы менен жанагы эмне, Аллах Таала соопторумду көбөйтсүн деген максатта.